Buna ki çikolor çizilip durat. Yok göp. Böyle çıkıp dur. Buna çiko. Karopka mekanika. 1996. 135 bin som. Bu çikonda bası yazılıp durat. 1994 mekanika 85 bin som. Ultiko 1998 mekanika 110 bin som. Çikon kaça da odası abi? Hayır, sinirmez mi? Çiko satıldı o. 160 bin de çatılı durak ya malumat kağızında. Tekşer var çatılı şöyle. Çikonu görüldü. Çiko kaça oldu o tat? 190 bin ya bir kart koyayım. Hı hı. Görünüşü cakşı. Lanjeron soykalar kanday. Cakşı değil. 1998. Telefon numarı kaç adı? 555 menen. 555 20 20 55 51. 55 51. Na salonu şunday oldu. 100 kaç? 190 bin. 190 bin bol oturan basın ha mınaki. Bizi görüp tanığılı. Şu toğa ter yerinde aytıp koyadı degen. Aa, 4 döngülüğü teng. Çayqı je oldunkılar. O çayqı eken. Protektorları жакшы эле болду. Ооба, ооба. Машина кейс каналы YouTube'da жана TikTok'тобуз. TikTok'ко жазылдыктар, кирип жазылыңыздар, себеби мындай кыска кылып туруп, маалыматтарды ошо бир гана TikTok'ко киргизип турабыз. 70 000 сом ушул TikTok. TikTok канчада отасыңар? 170 000 сом. Коробка автоматы. Бол отурган баасы 170 000 сом. Ага, аз жанынан өтүп калсаң тартып алам, э? Так, мына Тико. 1995. Канчада отасыңар? 200 000 отасың. 200 000, а, болду. Машина кейжи. Bağlarım yazış var et. Buna ki multiko turat. Tiko 1996 170 bin som. Buna avtomat Tiko. Karopka avtomat. 1997. Kaça da otası var avtomatta? 130. Aha. 30 bin. Ooo, çikolar cuman tüt attı o. Çeke de elinde. Laboga tarcık tavuz. Labo satanlar. Görünmeyi tıkı kırpçılı. Sıra kırağı. Karkasını tentte. 2020. Заводской газ да. Дөңгөлөктөрү кышкы. Баасын канча деп атасыңар? 700 000. 700 000. Аялар. Ош силерден ба? Бас жазылып турат экен, а? 2020 бул дагы. 690 000 сом. Коробка автомат бу. Заводской автоматтар да бар, а? Еще көрүшүм. Коробка автомат экен. Автомат дейт го, а? Там автомат, там механика. Ал кандай болуп калат? Типтрон. Типтрон. Что-то механика окшоп көрүнүп атат да. Алейкум ассалам. Жакшы, жакшы. Өздөрүнүн авазынан танып алдым. Автоматка окшоп көрүнбөйт го деймин.
Так, мам, көрөрөлчү 2018 газ. Канча деп атасыңар? 610 000 деп атам. 610 000 болду. Автомат окшойт, билбейм, окшоштуруп эле айтып койдубу. Мен ушул чыл тарткан мен көрүлөкмүн да негизи, эсимде деле жок. Автомат болгон. Лаболорду. Канча деп атасыз лабону? Канча? 600 000. Лабон автоматы болобу? Көргөн эмесмин, ошону айтып атам да мен азыр бир бул жакта бир тууганыбызга кичине окшоштуруп койду дейм. Эле 2017 жылы чыгарылган лабо. Протей багажнигі бар. Ассаламу алейкум, кандайсыңар? Корейский монитор бар экен, а? Камера уланган бу, уланган эмес па? Жок эле, а? Жакшы печка сонун иштейт экен. Басын канча деп атасың? 570 000 түшүп берем дейт. Болду, жакшы. Заводской газда. Дамас. Жүк ташуучу 2020. Жазылган эмес. Чыгасыз ба экен? 6700 доллар ушул лапом. 2020. Тез арада сатылат. Ана мына эски лаболорду көрсөтүп кое берейин. Балалар жазылыптыр, ээлери да жанында жок, бирок бул бар өтө деле кымбат айтпайт коде. Кимдерге кызык болсо телефон чалып сурап баасын тактап капчыгыңызга туура келсе соодалашып алсаңыздар болот да. Дамас 2 грузо пассажир 350 000 сом 2007. Булар бензин. Кайсы? Мынаны ба? 2021 жылы чыгарылган лабо. Канча деп атасыз? 730. 730 000 сом. Каркасын тентте экен. Болду. Болду. 185 000. 185 000 километр чуркаган. Ушундай лабо. Ана ушул лабонун деле кымбат айтпайт го. Газ, бензин деген алмашуу жолдору бар. 1996. Бир аз өтөлү бул жака. Канча болуп атат? 530 000. 2016. Видеобузду жыйынтыктайбыз. Башынан аягына чейин көргөн биздин көрүүчүлөрүбүзгө ушундай темпте көрө бериңиздер демекчибиз. Актив түрлөрүңүздөрдү көрсөтүп лайк басып комментарий жазып коюуну унутпаңыздар. Кайсыл шаардан көрүп атканыңыздар жазып коюңуздар. Көпчүлүк ушул сурамжылоого катышыңыздар. Кийинки көрүүлөрдө биз дагы чыгарылыштарда кайсыл жактан көп жазылса ошол жакты айтып кетебиз көрүүчүлөрүбүздө.